Кара Суу районунун Кашкар Кыштак айыл өкмөтүндө жайгашкан бут кийим чыгаруучу бул цех 2005-жылы ишке түшкөн. Мында күнүнө 1500дөн ашуун түрдүү жайкы тапичкелерди даярдап чыгарышат. Алтымыш адам эмгектенген ишканада жумуш убактысы эртең менен саат 8ден кечки 5ке чейин уланып, бул аралыкта ар бир кызматкер өзүнө жараша милдеттерди аткарат. Ошол эле учурда жумушчуларга да ыңгайлуу шарт түзүлгөн. Чай, тамак бермек. Биздин ишканада кызматкерлер үчүн бардык шарттар каралган. Маселен, жумуш убактысы эртең менен саат 8ден кечки 5ке чейин. Учурда ороз айы болгон үчүн кызматкерлер эртең менен 5:30дан 3кө чейин иштеп жатышат. Ар бир жумушчунун өзүнө тиешелүү жумуш орду бар. Бирөөсү машинада тиксе, экинчиси материалдан ар кандай көлөмдөгү тапичкелерди атайын станок менен кыркып даярдашат. Ишкана кардарлардын буйртмасына ылайык сапаттуу бут кийимдерди даярдап беришет. Мында жайкы бут кийимдердин бир канча түрү даярдалып, алардын сапатына өзгөчө көңүл бурушат. Ал үчүн сырьёну буйртма менен Туркиядан алып келишет. Bir ayda 30.000-35.000. Биз такай иштөөчү эмес, мезгилдүү иштейбиз. Жумуш январь-февраль айларынан башталып, сентябрга чейин жүрөт. Дал ушул убакыт аралыгында кардарлардын суроо талабына ылайык тапичкелерди даярдап беребиз. Даяр болгон буйртмалар Ош жана Кара Суу базарларында сатылат. Анткени көбүнчө дал ушул Кара Суу жана Ош базарынан буйртма түшөт. Бүгүнкү күндө 20 размерден баштап 45 размерге чейинки тапичкелер даярдалат. Ошону менен бирге эле тапкан акча каражаттан мамлекетке жана айыл өкмөткө салыктарды төлөп турабыз. Бир мезгилде тапкан каражатыбыз 22-23 миллион сомду түзөт. Кашкар Кыштак айыл өкмөтүндө 8 чоң өнөр жайлар жайгашкан. Алар бут кийим, кол баштык чыгаруучу, кыш жана пакта заводдор жайгашкан. Дал ушул өнөр жайлар айыл өкмөт жана мамлекетке мыйзамдын негизинде салыктарды төлөп турушат. Кашкар Кыштак айыл өкмөт башчысынын айтымында, аталган өнөр жайлардын ишмердүүлүгүнүн негизинде 800гө жакын жаңы жумуш орундары түзүлгөн. Негизинен айыл өкмөтүбүздө 8 ишкана өнөр жай ишканасы бар. Ошолордун экөөсү кыш чыгаруучу заводу, экөө пакта заводу, экөө автобаза, жок пакет чыгаруучу постоянно иштеп турат. Пакта заводу алар деле сезону жок. Пакта заводунчу себеби алар жазында дыйкандарга чигит берет, клёнкасын алып берет, дарысын алып берет, күзүндө жыйнап алышат да. Кышында пресс кылып, экспорт кылып Туркияга чыгарышат да. Кыш заводу сезон менен иштейт. Ал ушул май айынан баштап октябрь-ноябрь айына чейин үзгүлтүксүз иштешет да. Автобаза ишканасы, өнөр жай ишканасы ал дагы сезон жок, такай иштеп турушат да. Эске салсак, Кашкар Кыштак айыл өкмөтүндө быйыл ири логистикалык борбордун курулушу башталды. Аталган долбоор аягына чыгып ишке түшсө 2000 адамга жаңы жумуш орундары түзүлмөкчү. Айымкан Исралы кызы, Бексултан Абиев, Ынтымак, Ош облусу.